Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Санат телекомпаниясынын Миң санат аттуу кезектеги көрсөтүүсү сиздердин назарыңыздарда. Урматтуу телекөрөрмандар, биз сиздердин алдыңыздарга Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбековдун үстүбүздөгү жылдын 9-сентябрын Кыргыздын комуз күнү деп жарыялашына байланыштуу, атайын жарлыгына байланыштуу кезектеги көрсөтүү менен сиздердин алдыңыздарга чыгып жатабыз. Комуз биздин улуттук сыймыгыбыз. Комузда элдин муңу бар, комузда элдин бугу бар. Каяктан чыкмаган антпесе камбаркан сынган бугулар. Комуз жөнүндө атайын көрсөтүүгө келгенден кийин биз көрсөтүүнү комуз менен баштайлы деп чечиптик. Анда эмесе кеп кезеги күйдө. Чоң рахмат, кол чаап коелу, бар болуңуз. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артистчи, комузчу, ошол комуздун өзүн жасаган уста Намазбек Уралиев сиздерге өзүнүн өнөрүн тартуулады. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эми биз сиздерге дагы бир жолу тактык үчүн ошол Кыргыз Республикасынын президентинин комуз күнү жөнүндөгү укасын окуп коеюн. Жогорку технологиялар ылдам өскөн шарттарда улуттук маданиятты сактап калуу мамлекеттик органдардын жана жарандык коомдук ишинин маанилүү багыттарынын бири болуп эсептелет. Улуттук маданият коомду андан ары консолидациялоо жана Кыргызстан элинин биримдигин бекемдөө үчүн шарттарды түзөт. Кыргыз элинин руханий маданиятынын ажырагыс бөлүгү катары салттуу музыканы комузсуз элестетүү мүмкүн эмес. Комуз Кыргыз элинин салттуу маданиятында өзгөчө орунду ээлейт. Комуздун күүлөрү өзүнө философиялык ойлорду, жашоо турмушту жана маданияттын өзгөчөлүгүн камтып, муундан муунга өтүп биздин күндөргө чейин жетти. Азыркы шарттарда комуздун жаңы маанисин ачуу керек. Ал кыргызстандыктардын көп түрдүү маданиятындагы биримдиктин символу болууга тийиш. Кыргызстан элинин маданий интеграциясы коомдогу тынчтыктын, ынтымактын жана өлкөнүн социалдык экономикалык өнүктүрүүнүн негизи болуп калат. Ушуга байланыштуу Кыргызстан этностук коомчулуктарынын маданияттар аралык диалогун кеңейтүү үчүн салттуу музыканын ролун күчөтүү зарыл. Аталган багытта тиешелүү ишти жүргүзүү максатында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө төмөнкүлөр сунушталсын. Биринчи, 9-сентябрды Кыргыз Республикасында жыл сайын белгиленүүчү комуз күнү деп белгилөө. Экинчи, Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министрлигине, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнө, Кыргыз Республикасынын жергиликтүү мамлекеттик администрацияларынын башчыларына жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен өз ара аракеттенип, комуз күнүн майрамдоого арналган иш-чараларды уюштуруу боюнча чараларды көрүүнү тапшыруу.
Бул жарлыктын аткарылышын контролдоо Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын жарандык өнүктүрүү, диний жана этностук саясат бөлүмүнө жүктөлсүн. Жарлык расмий жарыяланган күндөн тартып күчүнө кирет. 2019 жылдын 29-июлу Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков. Мына указ биздин кыргыз барда, комуз эч жерде калбайт. Мына ушул нерсени дагы бир демине дем кошкон жакшы указ болду. Муну маданий коомчулук абдан жакшы кабыл алды. Биз комуз жөнүндө сөз кылганы жогоруда айткандай ушул студияга чогулуп отурабыз. Эмесе бүгүнкү студиянын меймандары менен тааныштырып коюуга уруксат этиңиздер. Мен оң колжогумдан баштайын. Менин жанымда Кыргыз Республикасынын эл артисти, Санат телекомпаниясынын башкы директору, искусство таануу илимдеринин доктору, профессор Роза Асановна Аманова. Азыр эле өзүңүздөр өнөрүнө күбө болгон Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артистчи, комузчу, уста агайыбыз Намазбек Уралиев. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, атактуу комузчу кызыңыздар Анара Эсенгулова. Ошондой эле комузчу, Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери, президенттин ардак грамотасынын ээси Рахат Көчөрбаев деген энибиз отурат. Менин сол кол жагымда окумуштуу музыка изилдөөчү, искусство таануу илимдеринин доктору, профессор, аалым жана окутуучу Сагыналы Суаналиев агайыбыз. Кош келиңиз агай. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын эл артисти, профессор, Мураталы Күрөңкөев атындагы Кыргыз музыкалык окуу жайынын директору, бир катар эл аралык конкурстардын лауреаты Мураталиев Тенти Мураталиевич. Кош келиңиз агай. Кыргызстан элдеринин ассамблеясынын өкүлү, Карачай эл аралык ассоциациясынын коомдук бирикмесинин төрайымы, белгилүү коомдук ишмер эжекебиз. Ушул указдын пайда болушуна дагы өзүнүн салымын кошкон киши Шидакова Зухра Хажимахмудовна. Кош келиңиздер. Эми урматтуу биздин меймандар, биз өзүбүздүн улуттук символикаларыбыз менен сыймыктанбасак, анда биз элибиздин өзүнүн багы тегин көтөрө албайбыз. Комуз жөнүндө кеп кылганда, комуз жөнүндө ар кандай уламыштар бар. Бирөө айтат, бир токойдон токойго секирип жүргөн маймылдын ичегисинен пайда болуптур, же аюунун ичегисинен. Анан ошол ичеги кургаганда күйүү чыкчу экен дагы, ошондон улам анан аны илип алышып, ошондон улам пайда болуп кетиптир деп. Бирөө бир хандын сарайында хан өсү комуз черткенди билген киши болгон экен. Камбар деген анын бир вазири болгон экен. Ошол камбар ошол ханына багы кошоматпы бир чети, же болбосо ошол музыкалык сүйүүчүлүктөн уламбы, ошондон улам бир төрт бурчтуу комуз пайда болуп, хан өзү дагы чертчү экен. Анан ошондон ошол камбар чертип жүрүп, камбар деп, анан азыркы биздин агайыбыз чертип аткан Камбаркан деген күү атасы деп аталып калганы мына ушундан дейт. Кыскасы бул жөнүндө уламыштар көп. Бул жөнүндө көптөгөн уламыштар бар. Мына менин жанымда турган Роза Асановна биз радиодо бир кездерде чогуу иштедик эле. Ошондо Асан Кайбылдаев деген агайыбыз бар эле. Белгилүү музыкавед, туурабы Темир аке? Ошол кишинин ушул элдик бул өнөрлөр жөнүндө жазган көп эмгектери калды. Ошондо Кыргыз радиосунда мен бир 3 көрсөтүү алып, уктуруп алып бардым эле. Ошондо бир эсимде калыптыр, ошону айтайын деп атам сиздерге. Мына Орекил Кытайлардын, ханзулардын музыкалык аспаптарынын ичинде комуздун күүсү, комуз кошо аралашкан жайлары бар деп жазылат. Ошол кездеги жапондорго барып туруп өздөрүнүн өнөрлөрүн көргөзгөндө ошонун ичинде Кыргыздын комузу болгон деген жазуулар бар. Ошондой эле жанагы азыр биз тарыхта 3 турпан деп атабыз, бирок турпан деп аталат экен мурдагы тарыхта. Турпан деген жерде Кытайдын территориясында. Ошол кийинки археологиялык каздуулардын ичинде Кыргыздын комузу чыкканы жөнүндөгү дагы маалымат бар да. Ал эми жанагы биз айтып аткан агайыбыздын изилдөөлөрүндө бул Манас атабыз эгер 9-кылымдарга тиешелүү десек, ошол Манас атабыздан 3-4 миң жыл мурун, башкача айтканда 3-4 кылым мурун европалык маданияттын ичинде дагы Кыргыздын комузу, башкача айтканда хундардын мезгилинде дагы комуз жашаган деген маалыматтар бар. Кыскасы бул жаатында окумуштуулар сөз козгош керек. Менин сол тарабымда биздин белгилүү агайыбыз турат. Эми комуздун тарыхын сизден өткөн айтчу киши жок. Бүгүн кеп баштап бериңиз. Кайдан чыккан бул комуз? Камбаркан үйдүн башы деп атпайбы. Камбаркан жөнүндө, камбардын бергенчи болгон жөнүндө, анан ал комузду ойлоп чыккан жөнүндө көп эле аңыз сөздөр көп. Мындан тышкары жана сен эстеп кеттиң, хандын
комузчусу болгон экен, хан өзү да болгон экен деп бул түркмендерге тийиштүү Баба Камбар деген дутар чертип, ошол дутардын үнүнөн жанагы хандын дулдулу баягы жем чөп жебей арыктап кетиптир. Ошондо дагы деген уламыштар бар. Бул уламыштар көп. Анан эми тарыхый немелерге келсек, тиги киши айтып кетти деп атпайбызбы, Кытайдан эме этиптир, тигинтип минтиптир деп. Эми Кытайдын жазмалары боюнча мына Кытайлардын улуттук консерваториясынын илим изилдөө бөлүмү бар. Ошондо хубосу, хупайсы, хобусу деген 4 кылдуу аспап сакталып турат. Анын тарыхында минтип айтылат. Бул Мин сулалесинин убагында. Мин сулалеси бул баягы монголдордун династиясы. Монголдор баягы Хубилай баш болуп Кытайды басып алып, анан баягы бир 120-130 жыл баягы ошол императорлук сулалени ошол жака орноткон. Мына ошол мезгилде келген аспап, ал эми бул жанагы сакталып турган экземпляр болсо, кийинки Цин доорунда жаралган 17-кылымда жаралган аспап ошол сакталып турат деп айтылат. Бул баягы кол менен кармап, көз менен көрүп байкай турган тарыхый факт. Тан империясынын учурунда дагы деп айтылат экен. Тан империясында барып келген баягы Манас айткандай Киши жок. Көбү жагын үчүн барып келген киши жок. Неме көбүрөөтүп айтабыз, немеден көбүн үчүн дегендей кеп да. Эми аны баягы биздин азыркы изилдөөчүлөрүбүз Кытайдын баягы кол жазма фонддору, тарыхый немелер ачылып калбадыбы? Ошону азыр эми тереңдеп изилдесе болчудай да. Тереңдеп изилдегенде деле ошо жанагы монгол доорундагы барган комуз уже калыптанып калган комуз. Уже баягы баардык жагынан баягы бүт иштелип бүтүп калган комуз да. Жанагы сакталып турган комуз 4 кылдуу комуз. Формасы дагы, түзүлүшү дагы, тиги немелердин кулактарынын өйдө карап турушу баягы Кытайлардын өзлөрүнүн аспаптарында байкап атпайсыңарбы? Бир кулагы бияка, бир кулагы тияка чыгып турат жана кыяк. Анда 4 тең тияктан өтүп турат. Анан эми кече эле жакында Атай Огонбаев билебиз да. 4 кылдуу комуз жасап, ошону чертип жүргөн. Атай Огонбаев деген Үнайгардын эмгегинде карасаңар, ошол сүрөтүндө 4 кылдуу комузду чертип атканы бар. Комуздун алгачкы формасы 4 чарчы болгон деген чынбы? 4 чарчы болгон эми бул жанагы немеге байланыштуу болушу мүмкүн. Баягы жетиген деп атпайбызбы? Ал эми биздин неме туугандарыбыз чаткан дейт. Ал жөн эле баягы тепши дегенди билебиз да. Ооба. Ошо тепшиге кыл тартып эле, анан ошо сөмө менен илип тартып ойноп, анан кийин капка кылып, анан жанагы немени жылдырганда ашыкты. Казактар асык дейт, биздин түштүктө ашык дейт, биз чүгө дейбиз да. Эми агай бир суроо. Сиз окумуштуусуз. Сизден өткөн бул музыкалык аспаптарды изилдөөчү жок азырынча. Кайсы кылымга, кайсы учурга таандык комуздун пайда болушу? Ушуну бир жаштарга айтып кете алабызбы биз? Айтып кете албайбыз. Таамай баланча кылымда болгон, баланча кыргыз жасаган, баланча кыргыз минткен черткен деп айта албайбыз. Манастын учурунда саптарда бар экен, жыгас комуз чертирип деген. Эми ал тиги Манас деген эми көп немеден өттү да. Көп электен өттү. Көп кишилердин акыл эзинен өттү. Ал комуз жөнүндө кийинкилердин баягы маалыматы да. А байыркы жердин аталышы тиги бул болсо, ал башка маселе. Рахмат. Кайра кайрылабыз, тарыхка кайра кайрылабыз. Темпо айка кошумчалаган турасызга дейм. Мен да билгенимди айтып берейин. Комуз деген сөз бул түркиянын народу Сибири деп атпайбызбы? Комуз деген сөз музыкалык аспап дегенди түшүндүрөт. Кээ бир казактар айтчу, кээ бир скрипкачтар менен Айман Мусакаджаева мага айткан эсимде да жазып кеткен биздин музыкалык училищеге келгенде. Мен скрипкамдын чоң атасы, чоң бабасы балким комуздур деп. Ошон үчүн Сагын Соболанович так айтыш кыйын деп аткан ошондон. Ошон үчүн комуз, кобуз, хумус деп бүт аттар башкача болуп, буряттарда, хакастарда, Кавказда, казактарда, башка элдердин баарын ушундай музыкальный аспап катары түшүнүп берген да бул өзү. Ошон үчүн комуз дегенди бул илгертен бери бабаларыбыздан бери кыргыз элинин каада салтын, кайгы муңун, кубанычын бүт тең бөлүшүп келген ушул да. Кыргыз жаралгандан баштап комуз кошо жаралган деп айтсам эч жаңылышпайм дейм.
Эми урматтуу телекөрүүчүлөр, мен кайрадан сөздүн нугун ушул Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгынын мазмунуна бурайын деп атам да. Анткени биз мына эгемендүүлүктү алгандан кийин көп күндөрдү белгиледик. Ак калпак күнүн белгиледик, энелердин күнүн белгиледик, ак элечек айымдар деген күндү белгилеп атабыз. Башка ушундай күндөр бар. Албетте улуттук ритуалды колдоо бул жакшы нерсе. Бирок мен бир нерседен суроо койгум келип атат бүгүнкү көрсөтүүдө. Ушул комуз күнү ушул жыл сайын 9-сентябрда орустар айткандай ради пятичек бир эле белгилөөчү күн болуп калбайбы? Ошо күнү эле бир комуз чертип, ошо күнү комуздун маанисин айтып эле калган күнү баягы концерттерде комузубузду чертип ырдай бербейбизби? Мына бул указдын пайда болушу идея каяктан чыкты? Мен сурамжылап журналист катары иликтегенде Кыргыздын салттуу музыка фондусу, ал фонддун жетекчиси мына менин жанымда турган Роза Асановна Аманова, ушул кишиге сөз кезегин берейин деп атам. Ушул нерсе эмнеден улам жаралды? Сөздүн башы сиздин огородко бурулат экен, Роза Асановна. Сөз кезеги сизде. Биринчиден жалпы ушу көрөрмандарды мына ушул 9-сентябрь комуз күнү менен куттуктагым келет. Себеби өзгөчө комузду аздектеген өнөр адамдар үчүн, деги эле коомчулук үчүн, тек гана ушу кыргыздар үчүн эмес, бул жалпы кыргызстандыктар үчүн бул күн өзгөчө майрам да. Себеби бул күн ынтымак арашкерликке, достукка үндөй турган, эң башкысы ошол музыка аркылуу, ошол өнөр майрамы аркылуу, жана ошондой эле биздин жергебизге келе турган жалпы конокторго дагы ошол биздин ата бабадан бери келе жаткан, мына жогоруда сөз болуп атпайбы, байыркы кыргыз баласы жаралган күндөн баштап тарых таржымалын, жашоо турмушун, башынан өткөн баардык баягы доорлордогу мезгил баягы шарттарына ылайык өткөргөн жашоо турмушун баарын комуздун кайрыгына күү катары сактап келе жаткан ушул кыргыз баласынын баягы бир маданиятынын бирден бир үлгүсү катары таанытууга өбөлгө түзүлүп отурат деп ойлойм. Ошону менен бирге бул комуз күнү жаралуусу биз ойлойбуз, биздин Кыргызстанда өзүңүздөр билесиздер, көптөгөн өлкөнүн баягы улуттар жашайт. Ошол күнү биздин ынтымак арашкерликке чакырууга үндөгөн деп атпайлыбы жогоруда, ошол сыяктуу биздин улуттук иденттүүлүктү сактоодо өзгөчө орунда турган комуз аспабын таанытуу, жана ошондой эле эгер салты менен бирге, тили менен бирге комуз аспабы сакталса гана биздин ошол комузду аздектеген улуу эл экендигин, жана ошондой эле кыргыз эли достукка кулачын жая турган, кайсыл эл болсун, кайсыл журт болсун, баардыгына бир мээримтөөгө ошондой бир өнөр аркылуу жакындаша тургандыгын, жана ошондой эле биз жогоруда белгилеп аткан ушул тарыхый таржымалга байланыштуу боло турган болсо, өтө байыркы эл экендиги комуздун күйлөрүндө сакталып калгандыгын айгинелейт да. Мен буга атайын ушу бир фактологиялык материал катары токтолгум келет, себеби комуздун тили бейвербалдык тил болуп эсептелет. Мына бизде бир топ жанрлар бар, аны биздин окумуштуулар да айтат болуш керек. Комузду өзүңүздөр билесиздер, ошол мына камбаркан, толгоолор, кербездер, шыңгырамалар деген. Мына ошолордун аткарган биздин устат шакирт өнөрканасындагы улуу устаттар айтым күйлөрдү, мына ошол эле Токтогул атабыздын мисалында, кийинки 20-жылында Атай атабыздын мисалында күйлөрүндө карасак болот да, мына ошондогу элементтер, ымдоо, жаңсоо элементтери, бул синкреттик музыкалык искусствонун үлгүсүндө карай турган болсок, бул анык бейвербалдык тил катары кыргыздын өтө байыркы эл экендигин далилдеп турат да. Себеби кыргыздар булар көчмөн эл, биз көчмөн элбиз. Анан аң уулогонго чыгышкан. Жаратылыштын өзүнүн вазипасына ылайык аң уулаганда кандай үн чыгарбаш керек. Ымдоо жана жаңсоо менен, жандоо, жаңдоо мындайча айтканда, баягы жаңсоо дейбиз, болсо ымдоо жаңсоонун тили дейбиз да. Мына ошол тил бейвербалдык тил болуп эсептелет. Биз сиздер менен сүйлөшкөн вербалдык тил сыяктуу эле бейвербалдык тил ошол комуздун күйлөрүндө сакталып бизге 20-кылымга жетип отурат да. Мына 21-кылымда ушул тилдин өзгөчөлүгүнө маани берилбей, комуздун баягы бир күйлөрүнүн баркы бир аз төмөндөп кеткен десек болот да. Себеби аны бир элементтер катары жана кооздоочу элементтер катары түшүнүп келишкен да, кол ойнотуп аткарып атат күүнү деп эле. А негизи илимий
булактарга таяна турган болсок, бул анык бейвербалдык тил экендигин биз көптөгөн күйлөрдүн мисалында көрдүк. Мына бүгүнкү эле ошол Садабай Шабданов, кадимки Ниязалы атабыздын мектебинин улантуучусу, бизге сиздин да кабарыңыз бар, 20дан ашык ошо ымдоо жаңсоонун тилин билгизген баягы ыкмаларды көргөзүп берди. Биз ушуларды айтпай эле жөн гана баягы комуздагы күнү кооздоо максатында колдонуп келгенбиз да. Бунун өзү кыргыз элинин дагы бир жолу өтө байыркы экендигин далилдейт. Ал эми комуз күнүнө келе турган болсок, Кыргыздын салттуу музыкасы фондусу өзүңүздөр билесиздер, 25 апрель салттуу музыка күнүнө карата көптөгөн иш-чараларды өткөрүп келген. Ал жумалык айланды. Албетте ошо Маданият, Маалымат, Туризм министрлиги менен коомдук фонддордун колдоосу менен биз ар жылы 25 сентябрда өткөрүп келе жатабыз. Ал эми ошол быйылкы иш-чаранын өзөгүндө биздин ошол акыркы жылдары өзгөчө биз ошо Кыргызстан элдер ассамблеясына көп кайрылдык бул боюнча. Ошол сааты быйыл чыгыптыр. Ошол мен Зухра эжекебизге ошол ассамблеянын ал убакта жетекчиси болуп турган, милдетин аткаруучу болуп, ошол кишиге биздин фонддун кайрылуусу менен кайрылып, мына ошол комуз күнүнүн баягы бир президенттин указы жарлыгына өзөк же болбосо бир айтып коет го көрөңгө катары кызмат кылгандыгы үчүн биз ойлойбуз, ошо салттуу музыка фондунун жалпы музыканттарын, жалпы өнөр адамдарынын атынан ыраазычылык билдиребиз биздин президентибизге. Просто ушул салттуу музыка фондунун ушул ойго, ушул идеяга келишине эмне себеп болду? Себеби биз салттуу музыка күнү деп белгилеп жүрөбүз да. Жыл сайын жумалыктар өтүп атабыз. Эл аралык масштабка чыкты. Ооба, ал эми бул жерде профессионалдуу, ооз-эки салттагы профессионалдуу музыкалык искусствого басым жасайбыз да. Ал эми бул комуз деген бул жалпы элдердин баарын башын бириктирип турган өнөр майрамына айланыш керек эле да. Ушундай өнөр майрамына биз ушул күндү туура деп көрдүк. Комуз, себеби бул музыка аркылуу элдин ынтымак арашкерлигине үндөгө бир чакыра турган күн болот го деп. Себеби мындай күн биздин коңшулаш Казакстан элинде да бар. Ошол себептен биз ойлодук, ушул сунушту туура кабыл алышат деген ой менен биз ошо ассамблеяга сунуштадык да. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин көрсөтүүбүздүн ардактуу меймандарынын бири азыр эле Роос Асанов айтып кеткен Кыргызстан элдеринин ассамблеясынын өкүлү катары бул жерде Шидакова Зухра Хажи Махмудовна эжебиз отурат. Мына азыр Роос Асанов айтып кетти, биз идеяны сиздерге жылдырдык депчи. Сиздер кантип президентке жеткирдиңиздер эже? Добрый день всем. Я хочу сказать, что я тогда исполняла обязанности председателя Совета Ассамблеи народа Кыргызстана. Нас пригласили на комитет Джулку-Кенеша. Там стоял вопрос о проведении в рамках фестиваля 15-летия традиционной музыки, как провести этот фестиваль. И по ходу там был затронут вопрос о комузе нашем, чтобы вот как-то вот ушел из виду этот комуз, день такой. Как на это вот смотрите? Это когда было? Это было летом, где-то в августе месяце, по-моему, да? Да. Мы как раз были приглашены тоже на это. Сайнагуль Туругоевна у нас работает в ассамблее. Вот. И тогда Роза Асановна предложила, ну давайте, вот, но нет, комуз, это же народное достояние, как бы, да, у нас нет такого праздника. Ну тогда мы сказали, да, мы поддерживаем ассамблею. Тогда к нам Роза Асановна обратилась с письмом, с предложением, как ассамблея смотрит на это, чтобы другие народы, как смотрят на это, чтобы утвердить вот День комуза, праздник такой вот, чтобы у нас был в Кыргызстане. Тогда она, когда обратилась к нам, мы, естественно, от Ассамблеи народа Кыргызстана написали обращение нашему президенту Жээнбеку Сооронбай Шариповичу, да, обращение написали. И недолго мы ждали этот день, и вышел указ президента. Конечно, это было всем радостно. И замечательно, что такой день обозначили 9 сентября, День комуза. Я считаю, наверное, надо было это сделать еще раньше. Почему? Да потому что это народное достояние, это инструмент, да. И я думаю, когда народ зародился, кыргызский, она же на пустом месте не зародилась. Каждый народ, когда зарождался, у него зарождался язык, культура, обычаи, традиции. И вот один из инструментов, основной инструмент кыргызского народа при его зарождении был комуз.
И я думаю, он не умрет. Покуда будет народ жить, кыргызский, будет язык, будет культура, будет обычаи, традиции, коммус будет жить. До тех пор он будет жить вместе с этим народом. И замечательно, что этот день утвердился. Вопрос, как мы его будем проводить, но я думаю, наверное, проведем. Первое, ну, будем смотреть, как, да, будет проводиться. Просто хочу сказать, вот коммус. Когда были игры кочевников, наверное, все вы свидетели этого Да. и участвовали там, когда вышли 1000 коммузистов на эту площадку, я же сидела как зритель. И после этого сколько было обсуждений, столько было восторга, потому что из 3 вот струн, из 3 струн, да, лилась такая музыка и льется сегодня. Не обязательно кыргызская музыка, на ней же можно играть любую музыку любого народа, и она будет доступна всем и понятна. Поэтому я считаю, что это замечательно, что утвердили этот праздник. С нашей подачи президент подписал, обратилась Роза Аманова, и вот этот праздник, он зародился. И я подписала это письмо и отправила вот президенту обращение. И вся ассамблея как бы поддержали это. Я думаю, правильно это. Спасибо Мы большое. будем поддерживать Спасибо этот большое. праздник. Тетюраташ, эми мындай да. Бул эми биздин тарыхыбыз бир четичи. Эгерде чыныгы патриотмун деген кыргыз бул комузсуз өткөн тарыхын элестете албайт. Баягы кеп бар го мына күнгөйдөн кара мол деле күүнүн алпы бол деле комузчу атай өлгөндө кордугу күчтүү шумажал кол барбай турду көңгөнгө депчи. Комуз менен не деген таланттар өтпөгөн. Башкасын айтпаганда эле Ниязалы эмне деген талант. Эми сиз ошондой таланттардын окуу жайын жетектеп турган, окумуштуусуз дагы, илимпоздсуз дагы, музыкантсыз, Кыргыз Республикасынын эл артистисиз. Менин негизги коюп, мына азыр бизди ойлондуруп турган нерселер ушул. Белгиледик, президент жарлыкты чыгарып берди. Кантип белгилейбиз? Кандай болушун каалайт элеңиз сиз? Быйылкы 1-жыл өткөрүп атканга байланыштуу мен учурдан пайдаланып, мен ушу биздин президентке чоң ыраазычылык билдирет элем, музыканттардын атынан, өзүм личный атымдан. И Сооронбай Шарипович жанакы указды чыгарганы ушунчалык баарыбызды бир башка нерсеге буруп койду да. Бул өзүнчө руханий байлыкты сактоо жагына, элдин биримдигин, ынтымагын каалоо жагынан болду. Ошон үчүн бул указ жөн указ эмес. Аябай чоң акылмандык менен кол коюлган указ. Ошон үчүн мен ыраазычылык айтат элем биздин урматтуу президентибизге. Экинчиден, учубуз кур эмес. Илгерки өткөн заманда мурас кылып таштап кеткен улуу комузчу аталарыбыз, бабаларыбыз мына күнүн атасы, кара күнүн атасы Карамолдо деп атабыз. Анан Токтогул, Ниязалы, эмне деген таланттар булар. Эми улар өзүнчө чалкып турган океанда. Ошону океандан чарпып, ошону ага кошуп, таза булактан кошуп, булгабаган булактан кошуп, ушуну өркүндөтүп кетип биздин жаштардын милдети. Мына берде татынакка биздин сыймыктанчу таланттарыбыз отурат. Мына Намазбекти билебиз, Анараны билебиз. Нечен мына рахат болуп, тияк Кытайынан биягы Италия, Германия баарына кыргыздын комузун даңазылап ушулар барып келген, мен да баргам. Ал эми ага чейин Самар эжебиз барып келип жүрдү. Жүйшөкө жанагы айткан комузчу атай өлгөндө кол барбай турду көңгөнгө деп. Бул деген улуу талантты кантип үстүнө топурак таштайбыз деген кеп. Исмаил Бакирдаган экен да, Исмаил Борончибирдаган комузчу атай өлгөндө кол барбай турду көңгөнгө деп. То есть муну менен кантип ушундай кол ойнотуп комузду сүйлөткөн, жыгачты сүйлөткөн, ташты сүйлөткөн ушунчалык чебер комузчу кантип топурак салабыз деген кеп. Ошо менен көмүлүп калган жок комуз. Артынан улап келаткан таланттар келатат. Мына биздин окуу жайды алсак, баарыңыздар билесиздер, жогода дегенде бир 25 комузчу чыгат. Жылына. Жылына 25 комузчу, жок, жылына бир 10-15 чыгат. Баары эле комузчу эмес да. Аякта скрипач, пианисттер, башкалар бар. Кыргыз эл аспаптарынан кыякчылар бар. Комузчунун ошол жерден 7-8 болсо да 1-2 жөн эле атырылып чыгат. Комузчулардын ичинен Закирбек чыкты. Жашта болсо татынак ойноп жүрөт. Ал эми анын ойноо ыкмасы, методикасы эсе башка кеп. Бирок ушу комузубузду кыргыз эли бу мына туура айтты, бияк туура айтты. Комуздун үнү өчпөйт, акыркы кыргыздын үнү өчкөнгө чейин. Кыргыз эли турганда комуздун аздектеп, көздүн карагын сактап өркүндөтө берет. Ошон үчүн мен ойлойм, комуз деген бул 3 кылдуу комуз жок Орто Азияда. Баары 2 кылдуу. Домура казактардыкы, өзбектердики, дутарды эле, түркмөндөрдүкү, тажиктердики.
кыргыздын артыкчылыгы менен 3 кылдык комуздун трёкалоосу фактура деп коебуз. Деймиш жерден бир суроо сурайын, кечирип коюңуз, сөзүңүз болушуңузда. Мынакей Русланна, сиз да чертип жүрөсүз. Байке болсо мынакей профессионал изилдөөчүсүз. Биз бир кезде альт комус дегенге өттүк эле. Электрондук комуска өтүп кеткен күндөрүбүз болгон. Аягы келип эмнеге такалдык? Эми ошол 3 кылдыгынын өзүнө дагы токтодукпу же дагы варианттар барбы? Бул варианттар мындай да. Бул 1951-жылы Ташкентте искусство знаний жанакы институт бар эмеспи? Ошондо Ашот Иванович Петросяновдун жетекчилиги астында биздин Борис Вениамович Пифермандын демилгеси жагынан бияктан чоң сөз болуп, Орто Азия, Казакстандын элдик аспаптарын реконструкция жасаганга чоң аттанган иш болгон да бул. Мунун баары жанакы темперированный клавирге отуруш керек болчу. Нота менен ойнош керек болчу. Оркестр уюшулгандан кийин ошонун ортоңку голос кандай болот, альтовый голос кандай болот, верхний солирующий голос кандай болот, бас кандай болот, ошондо маселе ушул жактан коюлган болчу. Анан кээ бир аспаптар аябай эле удачный болду. Мына кыякты. Тактан койноп жүрүшөт. Дүйнөлүк музыкалык, дүйнөлүк классикалык культурага, маданиятка аралашыш үчүн дүйнөлүк чыгармалар Чайковский, Шостакович, Бах, Бетховенди ойнош үчүн ошол аспаптарды керек болчу. Ал эми оркестр уюшулганда 36-жылы Карамолдо Роза оркестр уюшулганда жанакы оркестрдике ушу полный голостор кетиш үчүн, бас, верхний, средний голостор кетиш үчүн, гармония полный болуш үчүн ушул аспаптар уюшулган болчу. 51-жылы. Альт комус деп атабыз. Аны жерибеш керек. Альт комустун так чыккан нотаны так ойногон да. Прямо комус начар болуп калган. Ал испорчен балалайка деп койгонбуз. Болбой эле Совет өкмөтү убагында баарын окуттук. Ошол эле биздин агайларыбыз окутту. Баары көбү окушту альт комустун. Эми альт комусту алып таштаганыбыз менен могу кыргыздын комузунан мындай кыргыздын көзүн альт комустан да ойной албайт. Артыкчылыгы ушундан. Байке, комус нотага баш ийеби? Нота жок кезде чертпеди беле Кыргыз аны? Ал деген куйма кулактар, абсолютно слуху барлар чертиш. Ар ким эле черте алчу эмес. Нотага баш ийеби, азыр баш ийбейби? Азыр баш ийет. Почему? Нотасы болбойт да, мисалы. Баш ийет да. Эрден мелизм, другой башка эмелер бар, тиги штрихтери бар. А устаттан шакирт үйрөнүп эле улап кетип атпайбы? Улап нота менен ойноп атышат, биздин балдар нота менен ойноп атышат. Мында ойноп атышат, слух менен ойноп атышат. Аны запрещать этпеш керек. Сөз кезеги сизде. Бул чоң маселе да. Мына мисалы үчүн Тенти жакшы билет, альт комус. Кандай күүлөнөт? Эки жогорку кылы бирдей күүлөнөт. Төмөнкү кылы квартага жогору күүлөнөт. А комустуку теңирден тетири. Комустун этки, четки кылы бирдей күүлөнөт да, ортоңку кылы башкача, бийик күүлөнөт. Демек, бул музыкалык жактан алганда, түзүлүшү жагынан алганда, бул комуз эмейле такыр башка жаңы аспап болуп калды да. Баягы Совет өкмөтү берген жаңы оркестр менен ойногула деген жаңы аспап. Муну так таамай ажыратып коюшубуз керек. Комуз өзүнчө бул аспап, а теги оркестр неметкен аспап, ал баягы орустардын Андреев деген орус эл оркестри деп ошол уюштурган, ошонун көчүрмөсү, ошонун копиясы болуп калды. Бул маселе чоң маселе, муну менен талашып бүгүн бүтүрө албайбыз. Анан эми бу неме жөнүндө, указ жөнүндө. Указ мен баягы өркүндө өткөнгө эч чек жок да. Указга 3-чү пункт жетпей атат. Себеби майрамда эле, күпүлдө эле, гүрүлдө эле берсек, комуз сакталып калбайт, комуз өнүгүп өспөйт. Бир күнү күптеп болуп калат. Ошон үчүн 3-чү пунктуна организовать научно-исследовательский центр по изучению кыргызского комуза деп коюш керек. Кошуп коюш керек. Себеби бүгүнкү күндө Виноградов болобу, Затаевич болобу, андай килер болобу, биз эмпирикалык деңгээлден чыга элекпиз. Эмпиризм деген бул баягы, бул мындай, бул тигиндей, мына 3 кылы бар, минтип чертет, тигин чертет деп эле ошо менен тактап коет. Виноградовдун эмгегин окусаң деле, Затаевичтин эмгегин окусаң деле, эми ал өтө бийик неме беришкен. Бийик баа беришкен. Өзгөчө баягы комусту мына Тент айтып кетти, жанагы скрипач кызыбыз жазып кетти деп. Чынында эле Затаевич жазып кеткен. Бул комуз
Орта Азия элдеринин аспабынан башка бул скрипка сыяктуу комуз ошондой техника менен ошондой түр менен ойлонушу керек деп беренелери жок комуз деп кеткен. Мына ошонун эле өзү биздин комуздун таптакыр бир айырмаланып турган өзгөчөлүгү жөнүндө сөз болуп атат. Муну көпчүлүк учурда көңүл бурбай келатабыз. Муну азыр жана эмпирикалык деңгээлде жөн эле айтып койгон. Мына мисалы үчүн Намазбек же башкалар чет мамлекетке барып, анан келип телевизордон кандай десе, ой укмуш дедим, тим эле комузуңар укмуш экен деди. А эмнесин укмуш экен десе, илимий жактан чечмелөө керек. чечмелөө. Илимий жактан азыр эми ошо эмпирикалык деңгээлден көтөрүлүп, илимий түрдө түшүндүрүшүбүз керек. Эмне үчүн Камбархан, Шыңгырама, Ботой, Кербес, Караөзгөй болуп бөлүнөт. Эмне үчүн мисалы үчүн неменин чертүү стили Карамолдонуку, Токтогулдукунан башка. Эмне болгон? Мисалы үчүн тиги Тентинин атасынын немези эмне үчүн стили башка. Тиги толуп атыр эми. Мына ошон үчүн азыр стилдерди алмашуу үчүн ушу мен өзүмчө неметет элем. Мына Рахат деген уулубуз ушу Улуу Токтогулдун Кыз ойготор чыңырамбасын ойноп койсо жакшы болот. Рахмат. Сиздин сунуш биз үчүн мыйзам. Рахмат. Бир суроо бар да. Рахат мынакей өзүң жаш болсоң да ушул аталарыбыздан калган улуу өнөрдү аздектеп жүргөн биздин жаш инилерибиздин бирисиң. Ушул Кыз ойготордун аталыш мааниси тарыхы жөнүндө эки ооз кеп айта кетчи телекөрүүчүлөр үчүн. Эмне үчүн бул Кыз ойготор болуп калган? Эми биринчиден жалпы кыргыз элин ушу чоң майрам менен куттуктап кетем. Агайлар айткандай бул негизи жалпы комузчулар үчүн, жеке эле комузчулар үчүн эмес, ар бир кыргыз үчүн чоң бир майрам болду да. Анан сурооңузга менин оюм боюнча бул эми баягы Токтогул атабыз жеке эле комузчу эмес, дастанчы, чоң ушундай ойчул киши болгон да. Мен ойлойм ошол аял затына болгон бир өзүнчө бир жакшы бир мамилеси болуш керек да, бул күйдө ошо чагылдырып турат Кыз ойготор деп. Ошо 5-чи позициядан 1-чи позицияга келип анан кайра 5-чи позиция менен бүткөн нерсеси ушу баягы аял заты өзү бир мындай гүл сыңары, бирде туруп ачылып, бирде туруп бүркөлүп, ушундай бир жакшынакай бир касиеттерге ээ болот эмеспи? Мен ойлойм ошол окшош кетет эге. мүмкүн болушу мүмкүн да ошондой нерсечи. Анан ошо Токтогул атабыз дагы ушул күнү чыгарганда бир ошо өзүнчө бир ошо аял затына бир
жакшы бир аздек жакшы бир мамиле кылып ушундай чыгарса деп ойлоном да. Ушул жерден уруксат берип койсоң, мынагы немелер чет мамлекетке барганда бакылдап жүргөнгө жакшы болот да. Мына Виктор Михайлович Беляев деген окумуштуу болгон. Ошол комуз күүлөрүндө санаталык формага жакын. Санаталык форма деген бул симфония ойноно турган, увертюралар ойноно турган, ошо Европанын эң бийик классикалык музыкасынын үлгүлөрү ойноно турган форма да. Музыкалык форма. Мына ошол форма Кыргыздын комуз күүлөрүндө бар деп жазып кеткен. Мынакей, азыр мына 1-5 позицияда ойноду, бул экспозиция деген. Тиги 1 позицияга түшкөндө бул разработка деген, бай иштетүү бөлүмү деген. Ал эми тиги кайтып барганды реприза деген. Себеби ошол санатын аллегро, симфониялар мына ушундай формада жазылат да. Тема экспозиция, разработка, анан кайта тема деп көрдүңбү? Мына ушундай мактаны, ушундай күпүлдеп, биздин комуз ушундай укмуш деп, мына булар айтып жүрсө жарашат.